Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Бүгүнкү көрсөтүүдө биз менчик мүлк тууралуу маектеше кетели. Ар бир адамдын жеке менчик мүлкү болот. Бул кыймылдуу мүлк жана кыймылсыз мүлк. Кыймылдуу мүлктөргө бул үй эмеректери, өзүн колдонуп жүргөн буюмдары, унаалар кирет жана башка ошол сыяктуу мүлктөр кирет. Ал эми кыймылсыз мүлккө бул жер тилкелери, жер тилкелеринде салынган үйлөр, имараттар кирет. Жарандык укуктук мамилелерде жеке менчик мүлкү биринчиден өзү салып, эксплуатацияга киргизип, же болбосо өзү даярдап өндүргөн учурда пайда болот. Же болбосо сатып же сатып алган учурларда пайда болот. Мурас катары кабыл алган учурда пайда болот. Жана ушул сыяктуу мыйзамда көрсөтүлгөн тартип боюнча пайда болот. Менчик укук деген эмне? Менчик укук деген бул биринчиден биз бул нерсени сатып алган нерсебиз болобу же өзүбүз жасап алган нерсебиз болобу, биринчиден пайдалануу укугубуз бар. Андан тышкары биз муну сатып же болбосо тагдырын чечүүгө укугубуз бар, же бирөөгө белекке берүү мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мына ушул жеке менчик укугу жөнүндө биз кененирээк сүйлөшөлү деп отурам бүгүн. Себеби ар бир адам азыр бул маселе менен сөзсүз кайсы бир учурда болбосун кездешет. Эгерде үй бүлө болсо, анда чогуу жашап аткан учурда алар сөзсүз үй эмеректерин жана башка менчик буюмдарды сатып алышат, пайдаланышат. Аларды кайра сатууга укугу бар. Бул үй бүлөдө эки адамдын, эки жубайдын тең укугу болот. Эми менчик укугун көпчүлүгүндө үй, имарат жана жер маселелерине келгенде биз кыйналып калатабыз. Себеби буюмдарды сатып алуу бизге оңоюраак болуп эсептелет. Ал эми үй сатып алып же унаа сатып алып же жер тилкесин сатып алганда Кыргызстанда азыр көп чыр жана көйгөйлүү маселелер болуп отурат. Биринчиден эгерде үй жөнүндө айта турган болсок, анда бөлүп кетишибиз керек да. Жер тилкеси менен үйдүн экөөнүн тагдыры бир болот. Бирок экөө эки башка мүлк болуп эсептелет. Көпчүлүк учурда жер сатып ала турган учурда биз биринчиден бул сатып ала турган кишидеги бул менчиги кайдан пайда болду? Бул биринчиден мамлекет тарабынан бул адамга берилип, ал ошол жергиликтүү өкмөт тарабынан кандайдыр бир мыйзам ченегинде же чечим болобу же буйрук болобу ошол менен бекитилип бериш керек. Андан соң бул мамлекеттик катоодо сөзсүз өткөн болуш керек. Эгер биз сатып алаткан сатуучуда катталган болсо, буга токтому болсо, анда бул менчик ээси экенин далилдеп, анан кийинки сатып алуу боюнча иш аракеттерибизди жүргүзсөк болот. Биринчиден жер тилкени сатып алаарда барып көрүшүбүз керек. Кайсы жерде жайгашкан, жерде жайгашканда туурабы, кошуна колоңдору менен булардын чектери туура бекитилгенби, ошонун баардыгы мамлекеттик катоодо турган документтер менен далилденет. Алардын баарын карап текшерип көргөндөн кийин эгерде баары чыр жок болсо, анда кийинки этапка өтсөк болот. Бул биринчиден баасын бычышыбыз керек. Бул жер тилкеси канча сом турат жана сатуучу менен сатып алуучунун экөөнүн ортосундагы келишим баада сатып алса болот. Алар өзүнүн ниети боюнча кандай каалаган баа менен сатат да, экөө макулдаша турган болсо анда сатып ала берет.
Андан тышкары бул келишим сөзсүз түрдө жазуу жүзүндө болуш керек жана сөзсүз түрдө мамлекеттик катоодон өтүш керек. Эгерде жазуу жүзүндө болсо дагы эки тарап кол коюп, келишип, тыйынын берип сатып алган болсо, бирок мамлекет тарабынан катталбай, мамлекеттик катоодо жок болсо, анда бул мыйзамсыз сатып алуу болуп эсептелет. Ошондуктан бардык этаптарын өтүп, тыйынын бычып, акысын берип, жердин жертилкесин көрүп, башка эч бир жолтоо жок экенин аныктаган соң гана мамлекеттик каттоого барып, а жерде бул келишимди ишке ашырууга бөгөт жок болсо, ошо жерден жазуу жүзүндө атайын каттоочуларга каттатып, келишим катталгандан кийин ал кайра өзүңөргө менчик катары каттоодон өтүш керек. Муну эки каттоо болот. Ошонун баардыгын аткаргандан кийин анан силер өзүңөрдүн менчик ээси катары, жер тилкесинин менчик ээси катары пайдаланып калган иш аракетиңерди жүргүзсөңөр болот. Эми жер тилкесиндеги үй маселеси тууралуу. Биринчиден үй дагы деле барып көрүшүңөр керек. Бул үй салынганын, кандай материалдан салынган, коопсуздугун баардыгын өзүңөр текшерип өткөндөн кийин, өзүңөрдүн көңүлүңөргө жаккандан кийин дагы деле мамлекеттик каттоодон текшерүү зарыл. Бул үйдө кандайдыр бир көйгөйлүү маселелер болсо, анда билесиздер, мамлекеттик каттоодо бул үйдү сатууга бөгөттөр болот. Ошондой бөгөттөр бар же жок экендигин оңой эле текшерсе болот. Госрегистрге мамлекеттик каттоого келсеңер, ал жерден ошол мамлекеттик каттоодон маалым кат берилет. Бул маселелерди текшерип өткөндөн кийин, өзүңөрдүн сатып алаткан нерсеңердин башы ачык экенин билгенден кийин, анан имаратты сатып алса болот. Бирден бир көйгөйлүү нерсе азыр биздин мамлекетте көпчүлүк учурда салынган үйлөр эксплуатацияга өткөрүлбөй жатат да. Эксплуатацияга өткөрүлбөгөн үйдү каттоо жана эксплуатацияга бербей туруп, мамлекеттик комиссиядан өтпөй туруп каттоо мүмкүн эмес. Ошон үчүн бирден бир талап имарат, үй бул мамлекеттик каттоодо эксплуатацияга киргизилген үй болуш керек да. Анан ошондо силер сатып алсаңар мыйзамдуу чара көргөн болосуңар. Эми үй менен имарат менен жер тилкеси экөөнүн тагдыры бири бири менен байланыштуу болот. Көпчүлүк учурда сатып алатканда үйлөр менчик болот дагы, ал эми жер болсо же пайдалануу укугунда болот, же болбосо менчик укугунда болот. Ошону тактап көрүш керек. Себеби пайдалануу укугу канча жылга чейин созула тургандыгын далилдеп бериш керек. Же болбосо кандайдыр мөөнөтү чексиз боло турган болсо, анда көйгөй пайда болбойт. А эгерде ченем 3 жыл, 5 жыл же кандайдыр бир мөөнөт көрсөтүлгөн болсо, анда анын тагдырын чечүү зарыл. Эгерде аны улантууга мүмкүнчүлүгү барбы жокпу, ушундай нерселерди талдап, байкап сатып алыш керек. Эми үйдү сатып алган учурда жашоо үчүн же болбосо кандайдыр иш жүргүзүү үчүн имараттарды сатып ала турган болсоңор, эгерде никеде болсоңор, сөзсүз түрдө никелүү жубайыңардын макулдугу болуш керек. Себеби баардык сатып алынган нерсе, баардык акча бул экөөңөрдүн тең укуктагы акчаңар болот. Ошол себептүү сатып алган мүлк дагы тең укуктуу экөөңөрдүн менчигиңер болуп эсептелет. Эми менчикке өткөндөн кийин, мамлекеттик каттоо жүргөндөн кийин дагы көп маселелерге силер көңүл бурушуңар керек. Биринчиден бул биз коомдо жашап аткандан кийин бул имараттарды, жерди өзүнүн максатына ылайык пайдаланышыбыз керек. Эгерде биз сатып алган жерлерибиз кандайдыр бир атайын нерселер үчүн пайдаланыла турган болсо, мисалы үчүн айыл чарба максатында болсо, анда биз айыл чарба максатында өткөрүшүбүз керек. Эгерде үй салынган болсо, анда биз ошого ылайыкталган нерсеге пайдаланышыбыз керек. Ошол сыяктуу эле квартиралар, батирлер көп
кабаттуу үйлөрдөгү батирлерди да сатып алууда дагы ушундай ирет болот. Биринчиден силер жактырышыңар керек сатып алаткан нерсеңерди, экинчиден баасын бычышыңар керек, үчүнчүдөн анын эч кандай көйгөйү жок бекенин текшеришиңер керек, анан сөзсүз түрдө жазуу жүзүндө келишим түзүшүңөр керек дагы. Силер сатып алган киши акчасын бергендиги тууралуу документ, саткан киши силерге өзүнүн үйүн өткөрүп бергендиги тууралуу документ түзүшүңөр керек дагы. Мамлекеттик каттоодон өтүшүңөр керек. Сатуу келишими азыр болду деген бир каттоо болот, андан кийин силер менчигесиз деген экинчи каттоо жүрүлөт. Азыр мамлекет бул тарапта көп иш жүргүзүп атат, көп жеңилдетүүлөр болуп атат. Мунун баардыгы мамлекеттик каттоодо өткөрсө болот. Андан тышкары мамлекеттик салыгы дагы мурунку караганда бир топ азайган, анан ишке ашырууга болот. Андан тышкары мен унаа сатты жана сатып алуу жөнүндө токтоло кетким келет да. Юрист катары, адвокат катары көпчүлүк учурда мен мындай нерсени угам да. Эже, биз машинени доверенность менен сатып алдык эле деген сөздү угам. Анан бул сөздү абдан мен туура эмес кабыл алам да. Себеби доверенность деген бул ишеним кат. Сатып аткан киши ошол жаранга ишеним кат берип атат, сатсын деп. Демек, эгерде сен сатып алып атсаң, анда өзүңө ошондой ишеним кат жаздырып алсаң, сен өзүңө анда каттоого мүмкүнчүлүгүң болбой калат. Себеби сен сатуучунун өкүлү болуп атасың. Анан ишеним катты берген учур бул сатып алуу, сатуу келишими түзүлдү деген учур эмес. Ошон үчүн көпчүлүк учурда кандайдыр бир үч айга же бир мөөнөткө жаздырып алып ишеним каттарды ошол боюнча каттай албай жүргөн кыргыздын жарандары абдан көп болуп атат. Ошол себептен мен эскертет элем силерди. Эгерде силер сатып алып аткан учурда келишимиңерди түзсөңөр, тыйыным берсеңер, унааны колуңарга алсаңар, бул жетишсиз. Сөзсүз түрдө жазуу жүзүндө сатып алуу, сатуу келишимин жазып, анан мамлекеттик каттоодон өткөрүп, өзүңөрдүн наамыңарга өткөн учурда гана силер бул унааны сатып алган болосуңар. Бул нерсенин көп көйгөйү болот. Себеби эскерте турган нерсе, унаа деген бул источник повышенной опасности. Кыргызча айтканда кырсык болушу мүмкүн. Ошол учурда жоопкерчилик ээсине түшөт. Эгерде унааны саттым деп ойлоп, ишеним кат берип коюп жүрө бере турган болсок, анда кырсык болуп, кандайдыр бир дооматтар пайда боло турган болсо, анда мурунку ээсине доомат түшүп калышы мүмкүн да, мыйзамдуу болот. Бул мыйзам иретинде ээсинин, мурунку ээсинин өнүрүп калышы мүмкүн. Ошондон биз абайлашыбыз керек. Анан кандай келишим болбосун башынан аягына чейин толук өткөрүшүбүз керек. Мүлк маселелери боюнча мурун Советтер Союзу учурунда баардыгы эле мамлекеттики болуп, биз пайдаланууга гана укугуна ээ болгонбуз да. Ал эми биз өзүбүз эркиндик алгандан бери мына 1999 жылдан баштап биз жерге менчик укугуна ээ боло баштадык да. Бул мамлекет тарабынан ушундай иш жүргүзүлгөнү менен көпчүлүк адамдардын психологиясы ага өткөн жок да. Тилекке каршы бизге ушундай көп маселелер менен кайрылат. Көпчүлүк учурда жерди сатып алуу, сатуу маселесинде көйгөйлөр абдан көп болот да. Кыргызча сүйлөштүк деп коюп, барып келишип, кол алышып коюп, акчасын берип коюп, анан мыйзамдуу түрдө каттабай, мамлекеттик каттоодон өткөрбөй болгондон кийин бир топ убакыт өтүп калгандан кийин чырлар чыгып атат да. Кайра мурунку ээлери келип биздин наамыбызда турат, үйдү эми жер үстү бошотуп бергиле дейт. Ал эми өзүңөр билесиңер, эки жылдын ичинде эле жакшынакай там туруп калат.
ошолорду тамдарды алып коюп аткан учурлар болуп атат да. Эми мыйзамды өзүңөр аткарбагандан кийин, каттоодон өткөрбөгөндөн кийин, өзүңөр менчик ээси катары мамлекеттин астында турбагандан кийин мамлекет да андай адамдарды коргой албай калып атат да. Ошондуктан ушул аябай орчундуу көйгөй деп эсептейм да. Ошон үчүн мен ар бир жаранды өзүнүн менчик ээси катары психологиясын өнүктүрүп, менчикти ээлөө психологиясын жашынакай өстүрсөңөр, ошол менчик өзүңөрдүн менчик мүлкүңөргө өзгөчө жер, үй маселелерине кунт коюп мамиле кылып, бардыгын мыйзам талап кылгандай жазуу жүзүндө каттоо аркылуу өткөрүп ишке ашырсаңар деп чакырат элемин. Бүгүн биз жеке менчик маселелери боюнча менчикти сатып алуу, сатуу жана башка тартиптерин жөнүндө кеп кылдык. Эмкиде укук талаасынан жолукканга чейин саламатта болуңуздар.